Коронавирус бүгүн дагы бир адамдын өмүрүн алды. Ал эми сутка ичинде коронавирустан 33 адам айыкса, дагы 163 адамдан илдет аныкталды. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 3519 учур катталды. Алардын ичинен 604-ү медицина кызматкери. Илдеттен 2054 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 41 адам каза болду. Ал эми өлкөнүн бардык аймактарында абал курч бойдон калууда. Акыркы сутка ичинде айыккандарга караганда жугускандардын саны өсүүдө. Бүгүнкү күнгө карата Чүй облусунда COVID-19 инфекциясынан 22, ал эми Бишкек шаарында 94 учуру катталды. Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов коронавирус жуктурулгандыгына байланыштуу анын кызмат ордун мэрдин биринчи орун басары Алмаз Бакетаев аркалоодо. 22 июнда Улуттук банктын бир кызматкеринен, акыйкатчынын бөлүм башчыларынын биринен, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 22 кызматкеринен коронавирус аныкталган. Ошондой эле Кыргыз Түрк Достугу ооруканасында 54 жаштагы аял каза болгондугун Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Бишкек мэриясы жума сайын базарларды дезинфекциялоо графигин жарыялады. Ага ылайык эртең Чынар, Мадина, Талай базарларын дезинфекциялоо жүргүзүлөт. Министрлик эскерткендей, Бишкекте дем алыш күндөрү коомдук транспортту токтотуу чечими кабыл алынган. Бул байланыштарды азайтуу жана коронавирустук инфекциянын жайылышын чектөө болуп саналат. Эгерде абал өзгөрүүсүз бойдон калса, Бишкекке карантиндик чектөө кайра киргизилиши мүмкүн экендигин мэриядан кабарлашкан. Ош шаарында дагы абал курчуп жатат. Кечээ күнү 25 учур катталып, анын ичинен 9 муниципалдык кызматкерлердин дагы илдет аныкталып калды. Бүгүнкү жаңы учур боюнча 16 учур катталып, анда тартип сакчылары жана банкта иштеген кызматкерлер дагы орун жоктуруп алганы белгилүү болду. Шаардык бийлик болсо абалды эске алуу менен тамактануучу жайларга текшерүүнү жүргүзүп баштады. Бул учурда эрежени сактабаган жерлер 14 күнгө жабылып жатат. Ар жубанын дүйшөмбү күндөрү базарларда дезинфекция иштери жүрүп жатат. Бул боюнча атайын чечим дагы чыкты. Абал курч экендигин эске алуу менен жарандарды антисептик колдонуу жана маска тагынуу талабы бар. Бирок биздин байкашыбыз боюнча жарандардын 30% гана бул талапты сактап жатат. Ал эми коомдук унааларга бет капсыз чыга турган болсо алар эскертүү менен түшүрүлүп жатат. Облус боюнча айта турган болсок, Кара Суу райондук архитектура кызматкерлери жана прокуратура кызматкерлери илдетти жуктуруп алгандыктан учурда ал мекемелер жабылды. Ал эми облус боюнча санына токтоло турган болсок 351 болду, шаар боюнча 371ге жетти. Абал курч экендигин эске салуу менен биз сиздерди сактанууга чакырабыз. Жалбат облусунда бүгүн коронавирус илдетинин жаңы 13 учуру катталды. Ошентип 250-гө чукулдады. Жаңы катталгандардын басымдуу бөлүгү алыскы Чаткал районунда катталууда. Ал эми экинчи орунда Жалбат шаарында көп катталууда. Жалбат шаардык мэриясы 14 күнгө карантинге алынган болчу. Жалбат шаарынын мэринен кийин 3 кызматкерден коронавирус аныкталган. Ага ылайык бүгүн дагы кызматкерлер экинчи ирет тест тапшырууда. 26 үйдөн 26 очоктон 48 адам катталды. 48 адам катталды, бирок алардын көпчүлүгү башында ошол эмеде Чаткал районунда полностью сооп деп коет, ошону жалпы дарыгерлер борбору ошону жаап туруп ошол жерге 2 отделениясына COVID отделение жасадык. Ал жерде өзүңөр билесиңер инфекциялык бөлүм жок. Азыркы тапка бир кемпир 3 небереси менен алар дагы без симптомный деп коет, эмес жакшы. Азыр чыгып сакайып алдында турат. Баткен облусунда 23 июнь күнү коронавирус илдетин жуктуруп алган бир жаран катталды. Обсервацияга алынган жарандардын саны 300, ал эми изоляцияда жаткырылган жарандардын жалпы саны 15. Ал эми үй карантинине чыгарылган жарандардын жалпы саны 415 түзөт. Кулачын жайып жаткан COVID-19 оорусунун алдын алуу жана бөгөт коюу максатында Баткен облусунун аймагында күн сайын дезинфекция иштери жана коомдук тамактануучу жайларга рейд уюштурулууда. Мындан сырткары тиешелүү кызматкерлер тарабынан эл арасында бет капсыз жүргөн жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Жергиликтүү бийликке тиешелүү штабтын мүчөлөрүнө өз милдеттери жүктөлгөн. Ар жер жерлерде, район шаарларда бүгүнкү күндө дезинфекция иштери, алдын алуу иштери, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Азыркы тапта ооруканаларда 607 адам дарыланууда. Алардын ичинен 45 бейтаптын абалы оор. 10 киши жандандыруу бөлүмүндө жатат. 174 адамдын абалы орточо оор. 388 бейтаптын абалы канааттандырарлык. Оорунун белгилери байкалбаган 817 бейтап жаңы алгоритмге ылайык үй көзөмөлүнө чыгарылган.